Мухаммедкалы Абылгазиев жетектеген өкмөттүн иштегенине 7,5 айдан ашты. Министрлер кабинетинин жетекчиси жайылардын башында эле күзүндө өкмөттүн жаңы түзүмүн алып келе турганын билдирген. Эк айлык жайкы эс алуудан келген депутаттар жогорку кеңештин комитеттеринин отурумдарында өкмөт жетекчилерине бул убаданы эске салып жатышты. Анда да аткаминерлер министрлер кабинетинин жаңы структурасы күз айларынын соңунда даяр болорун айтышкан. Бүгүн 2018 жылдын күзүнүн акыркы күнү болуп калса дагы ал документтен кабар жок. Кечээ күнү парламент бюджет маселесин карап жаткан отурумда бул суроо дагы көтөрүлдү. Анда премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев өкмөттүн түзүмү натыйжалуу болбой жатканын ачык эле айтты. Сиздин планыңызда жаңы жылдан кийин өкмөттүн курамы боюнча өзгөртүү боюнча планыңызда барбы же жокпу? Мисалы ошол эле коргоо министрлигин кайра түзүү же бир чакан мобилдүү өкмөт түзүү боюнча жаңы жылдан кийин өкмөттүн курамы өзгөрөбү? Жаңы жылдан кийин деп кайсы айда деп айтпайм, бирок бар өзгөртөбүз сөз. Азыркыдай өкмөттүн курамы эффективдүү иштеш кыйын. Мен өзүм да көз карашым пайда болду, коллегаларыбыздын көз карашы пайда болду. Сөзсүз түрдө жаңы структура, эффективдүү структура иштеш керек. Буга чейин министрлер кабинетинин жетекчилери убагында өкмөттүн түзүмүн өзгөртүүдө бир топ алешемдиктерге жол берилип калганын билдиришкен эле. Мурда жоюлуп же министрликтен агенттикке айланып калган мекемелерди кайра түзүү зарылчылыгы айтылган. Өзгөчө коргоо министрлиги жана энергетика министрлиги кайра түзүлүшү мүмкүн экендиги белгиленген. Жоопкерчилик мойнундагы адам өзү мойнуна алып аткандан кийин бул структура болбойт экен деп. Демек баягы тез аранын ичинде ошол структураны оңдош керек да. Баленин баары ушул структурада болсо, экономика өнүкпөй иш токтоп калганынын себеби ушул структурада болсо, анда структураны тез арада өзгөрүш керек да. Мисал үчүн энергетика холдинги бул өтө ката болгон. Энергетика холдингдин менде мына запрос менен алдырдым. 6 киши башкарат экен. 6 мүчөсү член правленияда коет экен. 6 100 000 сомдон айына айлык алат экен. А министерствону жоюп энергия холдингти түзгөндөн бери эмне өзгөрдү? Ушу энергетика тармагында бир жылыш болдубу? Жок, кайра тескерисинче артка кетүү пайда болду. Биз мына жогорку кеңеш күнүгө тил угуп атабыз. Тиги жерде жаман, тиги жерде жаман, бул болбой атат деп сын пикирлерди угуп атабыз. Бирок чынында бул көпчүлүк учурда аткаруу бийликтин милдети болчу да. Ал эми кечээ премьер-министр эгерде ушул курам менен мен иштеше албайм десе, анда бир гана жолу бар, арызын жазып кызматын тапшырып кетсе болот да. Мен бүгүнкү күндө өкмөт башчысында же өкмөттүн жетекчилеринде так Кыргызстандын турмушун оңоло турган өзгөртүүлөрдүн көз карашын билбедим, көрбөдүм да. Коргоо жана энергетика министрликтери кайра түзүлөбү азырынча айтуу кыйын. Себеби буга чейин биринчи вице премьер-министр Кубатбек Боронов өкмөттүн жаңы түзүмү боюнча министрлер кабинетинин өзүндө эле талаш тартыштар аягына чыкпай жатканын билдирген болчу. Министрлер кабинети бир гана туризм департаментин өз алдынча мамлекеттик ишкана же министрлик кылуу боюнча бир пикирге келишкен өңдүү. Эл өкүлдөрүнүн айтымында да өкмөт натыйжалуу иш алып баруу үчүн өзгөрүүгө муктаж. Алып келген талапкерин колдоп берип атабыз. Өкмөттүн жумушуна биз толук шарт түзүп берип жогорку кеңеш. Анан шарт түзүп берип берген сунушун колдоп берип атабыз да. Анан эми кечээ күнү айтканын мен аны комментарий бере албаймын, бирок мен ойлоп атам, ал киши мына 6-7 алмаштырып бергенден кийин дагы өзүнүн көз карашы бардыр мүмкүн. Мүмкүн бүгүнкү күндө эми баягы башындагы жазган теория башка, бирок практика иш жүзүндө иштеп келгенде ар кандай мындай көз караштар болушу мүмкүн да. Мүмкүн ошондон өзгөргөндүр көз карашы. Ошол эле убакта министрлер кабинетинин курамына да ичи чыкпагандар арбын. Айрым министрликтердин иши катуу сын пикирге кабылып келет. Мисалы күзгү жыйым терим учурунда айыл чарба министри Нурбек Мурашевдин иши сындалып, өкмөт башчысы мекеме жетекчисин иштей албасаң иштен кетесиң деп түз эле айткан. Билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиеванын ишмердүүлүгү да көп сынга кабылат. Өзгөчө география сабагы боюнча 44 000 тираж менен басылган окуу китебинин көптөгөн ката менен чыгышы чоң жаңжалга айланды. Мындан тышкары саламаттыкты сактоо тармагында жүргүзүлүп жаткан реформалар боюнча түшүндүрүү иштери жетиштүү жүрбөй жатканы, дарыгерлердин митингке байма-бай чыгуусу министр Космосбек Чолпонбаевдин ишине нааразычылык жаратууда. Мындан улам өкмөттүн түзүмү менен кошо курамын дагы жагылоого зарыл деген пикирлер арбын. Анан эң негизги талап ушул жетекчи кызматка сөзсүз мамлекеттик кызматта иштеген тепкичтерди өткөндөрдү койдуруш керек. Анан мен кудам, менин жердешим деген же менин шопурум же мен дагы бир жардамчым деп айтпаш керек да. Мен ага ишенем деген сөз болбойт да. Анан мен байкадым, бир эки жолу премьер министр мурункулар айтчу, жакшы бала жакшы иштейт деп. Жакшы бала деген бул үйдө болсун да. А кызматта эч качан жакшы бала деген түшүнүк болбош керек да. Бир мактаган мекемени мага айтып бергилечи.
Азыр жалпы жоннан бардык министрликтерге эки деген бааны бул читайла койсо болот. Ал эки деген баа шыкмааттын баасы эмес. Жалпы коомчулуктун баасы өкмөткө эки деген баа. Белгилей кетчү нерсе, тиешелүү талапка ылайык өкмөттүн курамын жана түзүмүн өзгөртүү премьер-министр тарабынан демилгеленип, ал чечим жогорку кеңештин токтому менен бекитилет. Акмарал Сабатар, Нурбек Капаров, НТС.